Ассалам алейкум, достор! Кимде ким К плюска машина издеп жүргөндөр болсо, ушундай чекчейген 2021-жылкы К5 келип калды. По кузову келсек, достор, эч кандай кагылып согулган жерлери жок, литый дискада, кузову таза ушундай. Достор, мында лицензия бар, страховка бар, лицензия 2030-жылга чейин. Любой момент таксовать этсеңиздер болот, К плюс айдасаңыздар болот. Азыркы данный момент К плюста жүрөт, достор. Биз 10 айдан 24 айга чейин беребиз. Любой город, Россиянын любой городунда айдасаңыздар болот бул машинени и любой таксопаркта айдасаңыздар болот. Ички абалына келсек, ички абалы ушундай таза, каралып айдалган машина. Так, астына келсек, комплектацияга келсек, төрт электро көтөргүч, мультируль, драйв мод, подогрев сиденья, подогрев руля, парктрониктери менен, задний вид камерасы бар, двухзонный климат контроль менен круиз контроль бар. Пробег 126 413 экен, штатный мафондо, достор, ушундай таза, каралып айдалган. Эва ковриктери жайында и чехол салынган. Достор, бул машинени 10 айдан 24 айга чейин алсаңыздар болот и любой таксопаркта иштесеңиздер болот. Биздин адрес каякта десеңиздер, Академика Опарина, 7 же болбосо кайсы метро десеңиздер, Университет, Дружба народов деген метродо. Астына телефон номерлерди жазып коем, толук маалымат алсаңыздар болот. Первоначальный взнос 170 000 менен келип алып кетсеңиздер болот.